Адамжайлык багбандар коомдук бирикме түзүп 4 жыл мурда какырап жаткан 100 гектар талааны бакчага айлантуу демилгесин колго алышкан. Анын 42 гектарына тамчылатып суугаруу ыкмасы менен жүзүм, алманын ар кандай сортторун, миңден ашык көчөттөрдү отургузушкан. Азыр алардын алды түшүм бере баштады. Келечекте бул аракеттер менен райондун социалдык-экономикалык өнүгүүсүнө салым кошуу максат болгон. Биздин коомдо 92 мүчөсү бар. Бул 92 мүчө деген ар бирден семья. 1 гектардан 2 гектарга чейин жер алышкан. Азыркы күнгө 100 гектар, биринчи этабында 100 гектар жерди өздөштүрүп атабыз. Анын 42 гектары өздөштүрүлүп бүттү. О, бүттү, толугу менен тосулган. Тамчылатып суугаруу системасы коюлган. Основной алма, поликарликовый, карликовый алмаларды, бөрүк бактарын, анан слива бар, баягы аксындан алып келген көчөттөрүбүз бар. Анан шиповник эккенбиз, анан жүзүмдүн бир 4 түрүнү, өтө жакшы 4 түрүн эккенбиз. Баягы азыр жүзүмдөрүбүз деле бул жагыбызда багыбыз бар, ошол жерде основной жүзүм. Суусуз жаткан талааны өздөштүрүп бакка айлантууда бир топ түйшүктөр менен коштолгон. Жер астынан суу чыгаруу үчүн көп каражат жумшалып, коомдук бирикменин мүчөлөрү өз эсебинен каражат топтошкон. Мындан сырткары эл аралык уюмдарда колдоо көрсөтүп, жалпы чыгым 20 миллион сомго жеткен. Скважинаны 1 миллион 270 миңге каздырдык. Ошетти тосуп башка кылып кечип өтпөшөт, башка нерселерди бардыгын уюштурганга жалпы сан 20 миллиондун үстүндө акча кетти. Анын ичинен бир гана эл аралык уюм жардам берди. Немистердин эл аралык жардам берүүчү бир организациясы бар экен, Агрогоризонт деген USAID'тин программасы жардам берди. Экөө биригип 1 миллион сомго жакын жардам беришти. Адамжай району боюнча айыл чарба багытындагы 26 миң гектар жер болсо, анын 6 миң гектардан ашуунун мөмөлүү бактар түзөт. Мындан сырткары да өздөштүрүлө турган жер аянттары көп болгону менен суу катсуунун тартыштыгы тоскоол болууда. Ага карабай жашоо шартын жакшыртуу аракетин көргөн жергиликтүүлөр жер иштетүү менен сырткы жана ички миграциянын азаюусуна да салым кошууда. Интенсив бактарды, карлик, поликарлик көчөттөрдү Сербиядан, Польша, Башкортостандан алып келинген. Эгип көрүп, бир эл көрүп туруп, бир кызыгып артып барып атат. Келечекте райондун бардык аймагы эле бак болуп кетет деген ойдобуз. Себеп тирекчилик керек, миграция азаят, ушул бактар көбөйсө элге эмгек кыла турган жер бар. Акча таба турган жер бар, тирекчилик кылышка шарт түзүлүп атат да. Бул жакшы нерсе. Коомдук бирикмеге кирген багбандар жалпысынан 600 гектар жерди өздөштүрүп бакка айлантууну көздөшкөн. Биринчи баскычта 100 гектар өздөштүрүлүүдө. Чөп чыкпаган боз талаа келечекте кирешелүү чарбага айланат.